Шакик радиаллаху таала анху айтат, бул табииндерден: Абдуллах ибн Масуд ар бир бейшемби күнү бизге вааз айтар эле дейт. Абдуллах ибн Масуд сахаби ар жумасына бир жолу четверг күндөрү бизге вааз кылып, бизди тазкир айтып, Кудайды эстетип, бизге маселе айтар эле дейт. Жумасына бир жолу төртүнчү күнү маселе айтар эле. Ким? Абдуллах ибн Масуд радиаллаху таала анху. Сахаба, табииндерге айтат. Анан ошол жанагы бир адам туруп сабактан: «Я Аба Абдурахман, о Абдурахман атасы, лавадитту аннака заккартана фи кулли яумин, мен ар бир күнү маселе айтып, Кудайды эстетип турганыңызды, ар бир күнү дарс кылганыңызды каалар элем». Жумасына бир жолу эмес, ар бир күнү, ар бир күнү, ар бир күнү эмне сабак айтканды мен каалайт элем. Кала: «Амма иннаху ямнауни мин залика ин анни акраху ан умалликакум ва ин ятахаввалукум бил мауидати кама кана Расулуллах саллаллаху». Мен ошондой кылар элем, бирок мени тосуп турат. Ар күнү сабак бергенде мени тосуп турат. Эмне тосуп турат? Силерге ээлик кылып алгандан мени тосуп турат. Баардык убактыңарды, баардык пикириңерге мен ээлик кылып, кожоюндук кылып, башка жака кое бербей койгондон тосуп турат. Мен ээлик кылып алгым келбейт силерге. Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адамдар чарчап калат дегенден коркуп, маселени аралатып аралатып айткандай, мен дагы ошондон коркуп, силерге аралатып айтам дейт. Эгерде күнүгө сабак кылып, эртең менен, түштө, кечинде сабак кыла берген болсок, койчу, баягы эле сөз сүйлөп атат деп, жанагы сабактын дагы баркы калбай калат, сөздүн дагы баркы калбай калат, жадап жедеп, чарчап, анан сабакка келбей коесуңар. Ошон үчүн силерди чарчатып алуудан, силерди жадатып алуудан коркуп, силер илимден үзүлүп кетип калгандан коркуп, мен силерге мына ушинтип аралатып айтам дейт. Демек, Пайгамбарыбыз ушундай кылган, мен дагы ошондой кылып жатам деген сөз. Бул илим маселеси. Ал деген сөз, илим берип атканда же илим берип аткандар адамдарды илимден чарчатып койбосун, илимден жадатпасын, илимге дайыма суусап тура тургандай болуш керек. Ошондой абалды өткөргүлө деген сөз. Биз билебиз, кээ бир адамдар башында катуу киришип, кийин тез эле чарчап, ошондон кийин таптакыр өтүп кетет. Дааватка чыккан убакытта кээ бирлер, илимге кирген убакытта кээ бирлер өтө катуу барат дагы, кыргыздын бир жакшы сөзү бар, «Өтө кызыл бат оңот» деген. Анан оңуп, жанагы кызылдын эчтекеси калбай, боп боз болуп, бозоруп, акырында айрылып, жок болот. Ошон үчүн мына ушундай деген маселе. Балдарыбызга сабак бергенде, үй бүлөгө таалим бергенде, тартипти катуу кылам деп отуруп, аялдарыбызды, балдарыбызды биз окуп аткан китептен качырып албашыбыз керек деген маселе. Ошол адамдардын көңүлү тарта турган, илимди кабыл ала турган, ошондон иренчип кетпей турган убактысын издеп таап, ошого жараша сабакты кыл деген Пайгамбарыбыздын осуятын Абдуллах ибн Масуд өзүнө практикалап атат, амал кылып атат. Туугандар, кээде балдарыбыз ойногусу келип турат. Көчөдө балдар ызы чуу ойноп аткан убакытта «Отур, таалим кылам» деп айткансаң, балаң таалимге отурат, бирок ичинен сени китебиң кошуп, ушунча ушундай сөгүп, сыртынан билбей, көңүлү калып калган болот. «Жок, мен ойноп келдим», ойноп келгенден кийин ордуна коюш керек ошону. Ал жаш бала болуп турган убакыт анын балалыгын уурдабаш керек. Кийин ал эркиндикке чыккан убакытта таптакыр китеп аттуунун баардыгын үйгө киргизбей кое турган болбосун. Илгерки чоң аалымдардын бири Куран жаттап алыптыр экен. Элдин баары каарыйт экен, бирок Куран жаттап алыптыр. «Сен эмнеге жаттабайсыз, жаттаган эмессиз?» десе, «Мен бала кезимде элге окшоп Куран окугум келип, анан өзүмчө мечитке кирип алып, кыраат кылып кыйкыра берет элем, мынтип окуп, мынтип окуп, каарыларды туурап». Анан бир киши келип айтты: «Сен жакшы окуп атам деп ойлоп атасыңбы? Эптеп эле окуп атасың сен, эч окшошпой кой, уят болот», деп ушинтип мага акыл айткандай болду, өзүнчө туура айткандай болду дейт. «Бирок ошондон мен жалкып калдым, демек, менден жакшы окуган чыкпайт экен го деп, ошондон кийин жаттай албай койдум. Азыр чоңоюп канчага келип калдым, бирок ошол таасир болуп калган экен, өзүм байкабасам дагы, байкасам дагы, ошол нерсе мага таасирин тийгизип тура берет», деп айтат дейт. Муттафакун алейх.